Депутат Мадумаровго мен ушул жерден ачык эле айтып коюшум керек: ушул аракеттериңизди токтотпосоңуз, биз дагы сиз жөнүндө контрабанданын ташыган адамдарды кандай прикрывать этип, үстүнөн крыша болуп атканыңызды биз дагы маалыматты ачык айтабыз. Так, айтабыз. Колуң түшүрүптүр, успокойтесь, азыр айтам, посидите. Урматтуу эмес, Адахан Кимсанбаевич, мен ушул фактыларга мына келип атам, шашпай туруңуз, азыр айтып берем ким менен кайсыл жерде эмне кылып жүргөнүңүздү. Так, кайсыл контрабандист кайсыл жерге сизге аш кылып берип атканынан бери баардык маалыматтарды айтам азыр. Унчукпай туруңуз, тартибин сактап. Маданиятыңыз барбы, жокпу? Андай болсо жөн отуруңуз. Макул, бербей койдуңар, эмне болот? Камчынын ушул жерде бүт кыйкырган, жала жапкан сөздөрү калат дагы, Мадумаровдун үнү чыкпай калат, ошондойбу? Биринчиден, мен сизге кыйкырган жокмун, мен камчы эмесмин сизге. Кандай кылабыз? Знаете. Мен уятсыз деп, тартипсиз деп айта элекмин, азыр чыкканда айтам мен. Айтасыз. Эмне кыласыз, кандай болот аны? Колуңду кезебегин, колуңду сындырып коем. Согласие бербей, камалбай калдың. Эгер мен генпрокурор болгондо, давно камалат болчумун. Тартипти сактаңыздар.